Бул асфальт жол бузулгандан кийин курулушу токтоп калган Маданият Жалал-Абад жолу. Мындагы жумуш кайрадан жанданды. Аны менен бирге жол куруудагы сол чөнтөккө кымырылган каражаттардын да чети көрүнө баштады. Кеңейтилип, оңдолуучу жолдун узундугу 67 чакырым. Ал эми долбоордун тендердик наркы 72 миллион доллар. Ошондо жолдун бир чакырымы 1 миллион 74 626 долларга бүтүүдө. Азыркы курс менен сомго эсептесек, Маданият Жалал-Абад жолунун бир чакырымы 82 миллион сомго жасалып жатыптыр. Кыргызстанда курулуп жаткан башка жолдордо дагы ушундай эле миллиондор ири суммалар көзгө урунат. Мындан улам айрым эл өкүлдөрү транспорт министрлигиндеги тендер өткөргөндөрдү текшерүүгө алыш керек деген көтөрдү. Тендерни комиссиянын мүчөлөрүн бизге бериңиздерчи, биз анализ кылып көрөлү. Министрден башка ал жерде куратор дегендер бар. Муну тендерлер жүрүп атканда ким куратор болгон? Сизге караганда кураторлордон көбүрөөк коркот. Туура эмес айтып атам. Биз бул ыйлай турган нерсе. Ыйлай турган нерсе. Ал эми транспорт министрлиги Маданият Жалал-Абад жолу мурдагыдан кеңейтилип, категориясы жакшырып жаткандыктан каражат көп сарпталып жатат деп түшүндүрүүдө. 5-чи категорияга каралганда 51.6 миллион каралган. Кийин объемдер жол иштерин 3-чү категориядан 2-чү категорияга өткөнгө байланыштуу көп объемдер кошулуп, азыр 64 миллионго чыккан. Эксперттер мында чет өлкөлүк компания деген атты жамынган бизнесмендердин чөнтөгүн бюджеттен толтуруп жатышкандыгын айтышат. Аталган жолду тендерден азербайжандык Азвирит компаниясы утуп алган. Деген менен жумушту ата мекендик компаниялар аткарып жатат. Тендерде бир чакырымы миллион долларга бааланса, кийин ал жумушту жергиликтүүлөргө 700 долларга саткан деген кептер тараган. Мындай маалымат жогорку кеңештин тармактык комитетинде да айтылды. Жок деп айткан менен ошол акча кайка кеткенин эч ким көзөмөлгө албаган үчүн баягы кыргызда сөз бар, карабаза катын кетет депчи. Анан эзептебесе акчалар барып суу сууга бөлүнүп кетет да, бөлүнүп мындай. Мына ошонун этегинде келип мына ким неме болуп атат? Эл. Ушул жолдо жүрүп атат азыр. Бир жарым саатка бара турган жерге 2.5 саатта барасың. Эми азыркы жолду азербайжандар уткан эмеш да, биздин жеткен маалымат боюнча. А демени ишти болсо өз ишин балдар кылып атат да. Эске сала кетсек, транспорт жана жолдор министринин мурдагы орун басары Азимкан Жусубалиев тендерде чет өлкөлүк компаниядан 520 миң доллар пара талап кылган. Анын 50 миң АКШ долларын алып жаткан жеринен кармалган болчу. Арадан 2 жыл убакыт өткөн менен министрдин орун басарына карай соттук иштердин жыйынтыгы чыга элек. Эми элестетиңиз, ушул 1 километрге 500 болгон жерде 500 миң доллар жаткалган экен да. А 1 километрге 1.5 миллион доллар болуп аткан жерде эмне жумуш болгон? Өлкөдөгү дагы бир көйгөйлүү жол курулушу Бишкек-Карабалта жолу. Мында дагы бир чакырым жолго 1 миллион доллардан ашык каражат жумшалууда. Ал ортодо курулуш иштери кечеңдеп бүтпөй келет. Бирок ага деп алынган кредитти төлөөнүн убактысы жетип калган. Өкмөттүн отчётунда биринчи вице-премьер-министр аталган жолдордун курулушу жанданаарын, быйылкы жылда пайдаланууга берилерин билдирген. Бирок бул тармак каржылык жактан аксап тураарын да кыйыткан болчу. Роза Акматжан кызы, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал-Абад облусу.